Шайлообек Дүйшөев, «Көз». Аңгеме. Үн коштоп аудиолоштурган Бакытбек уулу Адилет. Баш кошуп, түтүн булатып, эки бакыр бир тукур болуп жашай баштагандарына 3 жылдын кары жааган бир кечте үйүн, үйүндөгү ал данектей ак нике аялын таштап баса берди. Ал анда санда бир келген жакшылыктай жарк этти да, ошол бойдон кабар отсуз жок болду. Келин сүйгөн жарын үнсүз күттү. Күнүн түнгө, түнүн күнгө алмашып күттү. Аккан жаштын дайрасында ала салып, же агып өлө албай, же чөгүп өлө албай, карагаттай каректерин кайра кайра кароол кылып, кайыңдан өң келбети кажыганча, кайгы муңу карыганча күттү. Ойгонору менен келиндин кош кареги телмирген терезеден кулап түшүп, үйдөн 3 чакырым алыстагы жонго арта салынган жолду көздөй жарыша чуркаар эле. Ал бечаралардын жол тиктеп жүрүп, качан, кайсыл маалда келип үйгө түнөгөнүн эч ким деле элес албай калчу. Ошентип жүрүп курган келиндин көздөрү эле калды. «Келинди көрдүк, келиндин көздөрүн көрдүк, жолдо отурат», – деп айтып келишчү ары бери өткөндөр. Күндөрдүн бир күнүндө күтүүдөн чарчаган ошол келин дүйнө салды. Жайына коер күн жакындаганда, маркумдун жакындарынын чындап тынчы кете баштады. Өзгөчө эртең жерге берилет деген күнү ата энесинин чыйпыйы чыгып кетти. Илгери мал доктур болуп жүргөн Маматты чакырышты эле, ал: «Качанкы талгактын дарты бул, талкан ысытып баскыла», – деп кеңеш берди. Талканды ысытып басышты, буга да болгон жок. Жылтыр кемпир келди. Келери менен жылаңач кычкачты отко бөлөй салып, кычкач кызыл эт болгон табында чөөгүндүн бөйрөгүнө окшогон эки ууртун сууга толтуруп алып, экөө көздүн как маңдайында күйүп турган темирди шырылдатып, бырылдатып, олбуй солбуй түкүрүп чыгып, «Чай кайнам чүмкөлүү жатсын, чай кайнамдан соң өзүнө келет», – деп ада кетти. Ага да болгон жок. Жамандык жатчу беле. Акыры өлгөн келиндин көздөрү жумулбай атыптыр дейт. Денеден жан кеткени менен эки кареги кадимкидей, тирүү кезиндегидей бакырайып тиктеп турат дейт. Өлгөн адамдын көзү ушинтип ачылып калганын уккан, көргөн ким бар дейсиң? «О, кудай тобо, мындай тир укмушту пендеңе бере көрбө», – деген өңдүү күбүр шыбыр сөздөр боз үйдөн чыгып, өлүк зыйнатына чогулгандардын кулагына да жетти. Жанболот селт этти. Угаары менен өлүк ээсине шашылды. «Каап, мурдараак укпай, мурдараак укканда эмне?» – деп кейиди ал. «Күйөө кайда азыр, таба алабызбы?» – деди ал келиндин жакын туугандары топтошкон үйдө. «Шаарга кеткенине эле 10 жылдай болду, кайдан тапмак элек? Аны издегенден көрө самандан ийне издеген оңой эмеспи, таппайбыз», – дешти так кесе. «Табыш керек, кандай болсо да табыш керек. Аны таап келип, келинди тиктетмейин каректери жумулбайт», – дегенде угуп тургандардын эстери оой түштү. Кара чач ал күнү, анын аркы күнү да жайына коюлбады. Чабарман кеткендер шаарды коен жатагына чейин тинтип жүрүп, үчүнчү күн дегенде араң бир кезде ак никелүү жарын таштап баса берген күйөөсүн таап келип, боз үйгө кийиришти. Өлгөнүнө 7 күн болгон кара чачтын аруу денесин кара жерге бергенге ыраа көрбөй, сүйгөн жарын, байкуш жарын, бактысыз жарын канча бир жылдар күткөндөн тажабай ачык жаткан көздөр тигил кирип келери менен жайнай түштү, жыргай түштү. Күн нурундай салаалаган кирпиктердин арасынан канбай тиктеп, талбай тиктеп, балбылдаган каректер: «Алтыным, асылым, жалгызым, жаркыным, сени канча күттүм, денем көргө киргенче күттүм, эми ыраазымын», – дегенсип бир айланып алып, анан чарасына акырын батып кетти.